Бул кадрларда эки кишинин макаачылык менен сабалып жатканын көрүүгө болот. Жабырлануучуларды эс үчүн жоготконго чейин уртокмокко алган бир туугандар 1985 жылы туулган Жаныбек Сейитбеков жана 1999 жылкы Калысбек Сейитбековтор. Өкүнүчтүүсү бул учурда шаар тургундары окуяга кайдыгер мамиле жасап, жай гана өтүп баратканын тасмадан байкоого болот. Уртокмокко кабылгандар болсо, учурда оор абалда улуттук госпиталда. Бирөөсү комада болуп реанимация болотту, экинчиси челюстно-лицевой хирургия бөлүмүнө жаткырылган. Комадагы жабыркаган адам бүгүнкү күндө оор, бирок стабилизация болду. Нейротравма номер 1 бөлүмүнө которулду. Диагнозу баш мээси жабыркаган. МРТ обследование жасалды. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин ден соолукка залал келтирүү жана ээн баштык беренелери боюнча кылмыш иши козголгон. Кийин ал кылмыш жаза кодексинин 39-130 беренесине адам өлтүрүүгө аракет кылуу деп өзгөртүлдү. Учурда кылмышка шектүүлөр издөөгө алынды. Айрым маалыматтарда шектүүлөрдүн ийиз жашыруусуна милиция кызматкерлери жардам бергендиги айтылууда. Ал тургай министр Кашкар Жунушалиев да эл өкүлдөрүнүн алдында окуяга күч түзүмдөрү аралашкандыгын моюнга алды. Кылмышты жашырууга аракет кылган милиция кызматкери шектүүлөр менен тууганчылык жайы бар экендиги аныкталды. Азыркы тапта аталган кызматкерге карата тергөө иштери башталды. Аталган фактысы боюнча кылмышка шектүүлөрдүн ата энесинин колдоруна шектүү жөнүндө кабарлоонун көчүрмөлөрү дагы берилген. Азыркы учурда сотко чейинки өндүрүш алкагында жогоруда көрсөтүлгөн шектүү адамдарды аныктоо жана кармоо боюнча тергөө аракеттери жана издөө иш чаралары жүргүзүлүүдө. Тасмадан окуя катталгандан көп өтпөй аталган жайга милиция кызматкерлеринин жетип келгенин да көрүүгө болот. Бул учур видео байкоого түшүп калган. Бирок тартип сакчылары эч нерсе болбогондой эле шектүүлөр менен амандашып, алар менен бирге жерде канжалап жаткан жигиттерди таштап кетип калышкан. Албетте, мындай көрүнүш жабырлануучулардын жакындарынын кыжырын кайнатып, алардын бири Ленин райондук ички иштер бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Сабаган балдар жөнүндө биз тергөөчүдөн эч кандай маалымат ала албаганыбыздын себебинен ушул деңгээлге жеттик да. Бизге эч кандай маалымат беришкен жок. Бирок эмнегедир через кого-то биздин номерлерибизди алып алып, жалпы сүйлөшөлү эмне дегендер болуп атат. Эгерде биздин маалыматтарды алар каяктан алып атат, эртең бизге бирдеме болсо аларда чёрныйлар деп да уктук, бирдеме болсо ким жооп берет деген вопрос менен коркуп да прокуратурага кайрылып бирөө сайса эскертти. Жабырлануучунун эжесинин айтымында мушташтын катышуучуларынын буга чейин анын энеси менен тааныштыгы болгон эмес. Учурда Ички иштер министрлиги издөөгө алынган жарандардын уюшкан кылмыштуулукка катыштыгы бар жоктугун иликтөөдө. Ошондой эле жаңжалдын келип чыгуу себеби да такталууда. Милиция шектүүлөрдү издөө иштерине жардам берүүгө тургундарды чакырат. Жазгүл Аманалиева, Алтынбек Кубанычбеков, New TV.